Кыргызстан саясий партиясынын лидери Адахан Мадумаровдор ошол жерде отуруп алып, бүт сүйлөшүүлөрдү, кеңешүүлөрдү өткөрүп атат. Биз бул жерде эч кандай координациялык кеңеш андай мындай кылбайлы. Бул жерде мына обл администрация турат, бул жерде мэрия турат, анан ушул жерде укук коргоо органдарынын кызматкерлери турат. Булардын баардыгы ушул эле кыргыздын балдары. Ошон үчүн коомдук коопсуздукту сактап, бул жерде ызы чуу кылбай, мына азыр Жалал Абад областынын губернатору мына келип отурат. Ушул дагы өзүнүн кайрылуусун айтып койсун. Анан биз бир гана силерден нерсени талап кылабыз: ошо тынчтыкты. Ал жакта адамдар чечип атат. Келиңиздер, эми жалпы баарыңыздар жакыныраак келели. Мына ушундай Жалал Абад эли кут конгон, береке толгон, жеринин сулуулугу, элинин улуулугу менен даңкталган куттуу жер. Канчалаган элдин башчылары, элдин жакшылары чыккан. Тарыхтын бетинде ак таңдай акындар, кечээ эле чындыкты чыркыратып айткан Элмирбектей эл акындары, ыймандын жолуна баштап, элибиздин жүрөгүнө тазалыкты, аруулукту, жакшылыктын үрөөнүн сээп кеткен Чубак ажыдай аалымдар, мына ушундай кызыр жоолаган инсандар өткөн куттуу эл, куттуу жер. Мына ошол куттуу элдин, кутмандуу жердин падышасы, акылманы, даанышманы, эли дайыма акылдуулук менен, сабырдуулук менен ийгиликке жетишип келген. Андыктан мына ушул элдин ак батасы менен өнүп өсүп, элдин ак батасы менен дайыма элдин жүгүн аркалап келген, элге ишеним артып, бүгүн мына алдыңыздарга өзүнүн сезими менен коштогон биздин Нурболот мырзага сөз берейин. Ассаламу алейкум, урматтуу туугандар. Мондой бүгүн, урматтуу туугандар, мына сөз болуп атат. Мен эл мененмин, ар дайым эл менен болгом. Мен бүгүн дагы айтам, мен ар дайым эл менен болгом и эл мененмин. Мен мына бүгүнкү күндө, биз бүгүнкү күндө тынччылык болуш үчүн гана аракет жасашыбыз керек. Биздин областыбызда тынччылык болуш керек. Мына бул здание же болбосо башка мамлекеттикпи, же бир да адамдын чачы түшпөш керек жерден. Мен айтайын, мен бүгүн бул жерде ушу кызматка кызыккан жерим дагы жок. Мен айтайын, урматтуу туугандар, эл журт, бүгүн ушул жерди жакшына кылып, өзүбүз Жалал Абад областында бир дагы тополоң болбостон жакшына кылып, ушул ситуациядан өткөндөн кийин мына ким келет, мен тапшырганга даярмын. Мен андан эч качан коркпоймун. Анан, туугандар, атайын мына бүт балдардан чогулуп штаб түзүлдү. Штабтагы ушу атайын ушул биздин ушул Жалал Абад областында тынччылыкты сактайлы деп атайын жигиттер чогулушуп штабты түздү. Мен айтайын, бүгүн баардык мекеме, ишканалар толугу менен иштеш керек. Эч кандай бир тоноо же бир магазиндер жабылуу, базарлар токтоо деген нерсе эч болбош керек. Бул күндөр дагы өтөт. Кудай кааласа, Жалал Абад областы мындан да оор күндөрдү өткөргөн. Биз башыбызды бириктирип, жакшына кылып бул күндөрдү өткөрсөк, эртең кайсыл бийлик келет, кайсыл өзүнүн адамы келет бул жерге. Келсе, биз жакшына кылып туруп ушуну калпагын кийгизип тапшырганга биз даярбыз. Эми ошол штабтын бүгүнкү күндө тигил ишкерде түзүлгөн штабтын эл менен бул жерде бая дагы бир сүйлөшүп чыкканбыз. Ошонун астында түзүлгөн штабтын азыр төрагасын коюшкан. Анда ошол сөз Мелис акеге берсек, ушул штабтын төрагасы катары. Саламатсыздарбы, бүгүнкү Жалал Абадтын тургундары, Өрөөндүн тургундары. Мына бүгүн биздин Кыргызстанда оор күн болуп турат. Бишкекти көрүп атабыз, башка жагын көрүп атабыз мына. Мына биз ушул жерден азыр элдин атынан кирип, ар бир өрөөндөн, ар бир айыл өкмөттөн, бул жерде партия деген жок. Ушул адамдар биригип, ушул Жалал Абад областынын шаарын тартибин кармап, талкалатпай биригели деп туруп, ушул азыр лидерлер бириктик. Губернатор боюнча айтсам, губернатор айтып атат азыр, качан кимдин приказы чыгып туруп келсе, ошол күнү бошотуп берем деп. Ага чейин азыр бизде Бишкекте дагы мына Садыр Нуркожоевич дагы айтып атат, эч кандай мародерство болбосун, баардыгы иштесин, баардыгы өзүнүн орду менен болсун деп. Эми сиздерден суранып кетейин, ушу бүгүнкү нерсени башка областка, башка шаарларга уят болбой, биримдикте туруп. Шаарыбызды талкалатпай, ынтымак менен ошол элдин талабын, элдин көйгөйүн чечкенге алар азыр биздин чоңдорубуз аякта чечип атат. Ошолор чечкенден кийин анан биз өзүбүздүн жолубузга түшөбүз. Сиздерден бир суранып кете турган нерсе: эч жерди талкалабагыла. Анан кийин мындай чогулуштун деле кереги жок. Азыр ар бир адамдар бул жерде бар, Өрөөндүн адамдарычы, өзүңүздөрдүн ишиңиздерди кылып, оору бар, азыр жугуп атат, топтолбой ишибизди кылалы. Мен ушу сиздерден суранып кетерим ушу. Тынччылык болсун. Неме кылып, элдин күтүн кетирбей, бөлөк бирөөнү коюп карап. Бул бүгүн келсе, бүгүн кагаз келсе, бүгүн кетет, эртең келсе, эртең кетет. Токтоңуздар, кыйкырмай жок. Микрофон менин колумда болот, мен берген инсан гана сүйлөйт. Талашмай жок. Токтой туруңуздар. Токтой туруңуздар. Урматтуу аземдин катышуучулары. Токтой туруңуздар. Келиңиздер. Азыр туруп туруңуздар. Эки суроо берип алайын. Болду. Эки эле суроо. Кет, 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 кет. Токтоткула, токтот. Токтоткула, жигиттер, токтоткула провокацияны. Токтоткула, токтоткула. Бирөөнү. Мейдан кет! Урматтуу мырзалар, тынчтангыла. Бул жерде силерден тышкары милиция кызматкерлери. Ошондула. Орун алгыла. Токтоткула. Азыр жергиликтүү бийликтен баардыгы орунга отургула. Урматтуу туугандар, түштүргүлө. Урматтуу туугандар, ылдый түштүргүлө. Ылдый түштүргүлө. Тынччылык сактайын, туугандар. Токтоп туруңар. Туугандар, мындай. Мени караңар, туура сүйлөгүлө бардыңар. Бизге тынччылык эле керек. Бийлик керек болсо алып ала бергиле. Биз тынччылыкты сактайлы деп атабыз. Эгер түшүнгөн болсоңор. Тынччылыкты сактайлы. Азыр мына губернатор айтты го, кими ояктан назначение болуп келсеңер отура бересиңер деди. Биз тынччылыкты сакташ үчүн гана чогулдук берге. Туура сүйлөгүлө бардыңар. Сөгүнбөң ака. Тынччылык керек баарыбызга. Ака, сизге окшогон. Всё, болду, өчүрүңөр. Иштеп калгыла, иштеп калгыла. Нурболот ака, Нурболот ака. Нурболот ака, Нурболот ака, бир суроого жооп берип коюңузчу, сизден сураныч. Эч кандай провокация алдырбайлы, жигиттер, баарыбыз жердин кулунбуз. Баарыбыз бир жерденбиз. Нурболот ака, сизден бир суроо. Кечээ 4-октябрда шайлоо өттү, баарыбыз көрдүк. Сиз ошол шайлоону туура өттү деп эсептейсизби? Бул биринчи суроо, эки суроом бар дедим мен. Сиз шайлоону, азыркы шайлоонун болгонун так точно деп мындай эсептей аласыз, мага ушул эле жооп бериң болот. Урматтуу туугандар, мындай, биринчи кезекте бул шайлоону туура эмес болгонун эл өзү чечим кылды. Эл чечим кылып, бүгүн туура эмес экен. Мен ошол жерде болгом, мен бүгүнкү күндө ошол жерде болгом. Мына эл, биз болушунча ушул таза өтсүн деген. Мен бир жетекчини чакырып же бирөөнү ушул башка партияны кысым жасады деген болсоңор, ошо келсин буга. Мен мурун, мындан мурун аким болуп турганда дагы шайлоо болгондо, мен айтайын, ата журт бизден Сузактан алган биринчи болуп, бир дагы тоскоолдук кылган эмесмин. Андан кийинкиде дагы, мына Камчыбек Кыдыршаевич койгондо дагы Сузакта аким элем, бир тоскоолдук кылбадым, ал толук кандуу алгам. Мен айтайын, мен тоскоолдук кылбайм дагы. Мен мурункуда дагы тоскоолдук кылган эмесмин, азыр дагы тоскоол. Себеби мен өзүм бир бок бар. Мен ага айтып атам, мен мурункудан бери айтып атам. Эй, туугандар, мен өзүм мурункуда шайлоону башкарып өткөргөм. Мен дагы ошо бир колдон койгонумда бийлик канчалык мага кысым жасаганын көрдүм. Мен жасабаймын, таза өткөрөлүк деген гана нерсени койдум. Ал эми жер жерде ошол кандидаттар акчасын чачкан болсо, анда алар өздөрү жооп берсин. Тура, тура эле, тура. Урматтуу туугандар, мына түшүп алгыла, кененирээк сүйлөшүп. Мында уккуңар келсе, уккуңар чөтүп койгула, э. Наракка түшүп алгыла. Эгерде уккуңар келсе, түшүп алгыла наракка. Бардым, түш. Түшкүлө болду, түшкүлө. Э, туугандар, мына жерден түшүп алгыла, мындай сүйлөй тургандарга мүмкүнчүлүк бергиле. Урматтуу калайык калк, менден бир эле сөз. Садыр Жапаровду сыйлайсыңарбы? Кечээ суранып атат. Мурун келип бийликти басып алып, ушул заманга келдик. Азыр баардыгын легитимный кылалы деп атабыз, э. Силерден сураныч, Садыр Жапаров менен Камчыбек Кыдыршаевич суранып атат, баардык жерде жакшы болсун деп. Келгиле. Ошон үчүн силерден суранам. Баарын мыйзамдаштырып, анан эме кылайлы. Силерден сураныч, балдар. Урматтуу туугандар, ичине көңүл буруп турсаңыздар да. Токтоңуздар, эки кадам аркага жылыңыздар. Бул жака чыккан кочкорлор бар, ылдыйга түшүңүздөр, түшкүлө ылдыйга. Барыңыздар, аркага жылгыла. Бер, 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 микрофонду бер. Бер. Орнуңуздар. Урматтуу туугандар, силерди атайын ушул жерге уксун деп аппаратты мен алып келдирип койдуруп атам. Эгерде уккуңар келбей турган болсо, азыр жыштырып салабыз. Түшүп тургула анака. Түшүп тургула дейм. Түшүп тургула. Өчүрүп салам. Келгиле, баарыңыздар ылдыйга түшүңүздөр, эки кадам аркага жылыңыздар. Бүтүн Кыргызстан саясий партиясынын лидери Адахан Мадумаровду биз сыйлайбыз. Бирок бүгүн элдик бийлик шайлаган Садыр Жапаровдун буйругуна баш ийебиз. Урматтуу мекендештер, келгиле, биз жаштар дедик, жаштарды да уга алган. Элиби, жаштарды угалыбы, аксакалдарды укпай атасыңар, туурабы? Жаштарга орун бергиле анда. Микрофонду эмне жулуп алып атасыңар? Угуп туруңуздар. Баарыбыз кыргыз үчүн турабыз. Кими ким деп келдик? Баардыгын эл деп келдик. Жер деп келдик, туурабы? Угуп тургула анда. Тынчпаңыздар. Мен губернатор айтам. Мисалы, Ысык көлдүн губернатору өз арызын жазып кетти. Ал атасынан калган же атасынан калган бийлик эмес. Колунан келсе жазып кете берсин, элди сатпай. Ынтымакта туралы. Эмне кереги бар сынактын? Азыр жээнбековден калган.